Бишкек шаарынын Республиканский 127- короосунун алды үйдүн патрулдук милициянын кызматкерлери 1,5 саат мурда чакыруу боюнча келишип, мектептин айланасынан карышкырды кармашыптыр. Азыр мына экологдорго чалып коюшуптур, келет деп атат. Шаардын чок ортосунда карышкырлар ушинтип ээн эркин жүрүшөт. 718, Байкал. Кантип кармалды? А если это он на какой номер звонил? Бул карышкыр кайдан келди? Окуянын баарын Байланыш өткөн алды. ЭЛТРдин Шок Факт оперативдүү маалымат программасынан көрө аласыздар. Ошо чалган киши ушул номерден эле чалыптыр да. Чалса, ол киши мас экен, мен чалган эмесмин, но.